Саргашкан агам баштады, мен айткан кеп сөз калган жок. Жашым кичүү болгон соң, мен артындан ырдайм, айлам жок. Аалыдан улуу агасыз, асылын сөздүн табасыз. Мен айтайын деген сөздөрдүн баарысын ырдап саласыз. Оолуялыгыңыз бар окшойт, мен ойлонгон оюмду каяктан окуп аласыз? Эмкиде чыгып калганда монабул элдин залында сизден биринчи баштап ийбесем, Амантай байке, таарынба. Эми мен эң кичүүсү болгон соң, агадан мурун инисиң ат суугарбайт дечи эле. Кантсе да артыңыздан ырдаймын барган соң ар бир кечеде. Улуулар деген ушундай кардын үстүн алдыга күрөп берет турбайбы, инисине жол салып жиреп берет турбайбы, там баскан тайларын сүрөп берет турбайбы. Бирок биз Амантай байкемди ырдабай, алдыдагы элдин ырдайлы. Мынабу залды карасам, ойлонуп кетип баратам. Ноорустун элең эртесе, жайнаган кыргыз эл келди, курбу курдаш тең келди. Келген элдин баарысы мээримдей кызга дем берди. Элдер берген дем менен сахнадан мээри термелди. Комузун кармап колуна, агайын элдин тобуна, ырдап аткан убага, топтолуп келген чогууга айланайын, мээрим бул Кара Балтанын мээрими, бирок Ысык Көл тоңдун келини, Ысык Көлдөй терең акылы кең, Чүйдөй кенен пейили. Мен эл аралап, кыдырып, эчен жерлерге көп бардым, жамакта бобоң көп салдым. Көлдүн келини деп мактасам, баары эле жатат кол чаап. Таластыктардан буга да жуккан окшойт деп калдым. Антсе деле мейличе, негизи атасынын кызы эле Мээрим азыр Ала Тоого кыз болгон, энесинин кызы элең азыр эл журтуна кыз болгон, уруунун гана кызы элең азыр улутуна кыз болгон. Ошон үчүн карачы, Мээримди сыйлап келишкен, залга конок жыш толгон. Ушул мына келген эл өнөргө маани берген эл, илгертен бери өнөрдү баарынан ыйык көргөн эл. Негизиң аш казан тоет тамакка, бирок рух казан ачка калат да. А силердей рух казанга баа берген элим келди биерге, курбу курдаш кошулган теңим келди биерге. 6 саат болсо да, биз ырдайбыз силерге. Өнөрдүң өтө сүйгөн эл, өнөрүн баалап жүргөн эл, илгертен бери карачы өнөргө баш ийген эл, топурап келип карачы зал толтуруп кирген эл, баарыңарга рахмат. Жашык менен кошулуп каарыңарга рахмат. Амантайга окшогон сарыңарга рахмат. Сарагасын жандаган, ырын ырдап калбаган аалыңарга рахмат. Өзүмдү өзүм ушинтип кээде коем кубаттап. Силер болсо мен ырдасам, кол чаап атсаңар, тиякта мага чаппаган алакандын аалыга чаап атат деп байкем неудобный биякта. Эми акын деген ушундай көргөн билген нерсесин көбүртүп айтып турат да. Далай далай кыздар бир кезде сахнага жарк деп чыгат да, элдердин баары суктанып, сулуу экен өзү деп, ширин экен сөзү деп, ар жерде кеп сөз кылат да. Анан күйөөсү эле кысканып сахнадан кетет ыракка. Мээримди кысканбай жаткан ырдатып, мен бүгүн рахмат айтам туратка. Булакты көрсөң, көзүн ач дейт, кошулсун улуу дайрага. Ырчыны көрсөң, сөзүн ач, өнөрүн уксун айлана. Мына булактын көзүн бул турат ачып жаткан убагы ва керек болсо, Мээримге эмне керек, ошону ташып жаткан убагы. Өнөрдү туура баалаган бийиктик деп билем бу дагы. Демек, өнөрдү сыйлап келген бар, өнөргө маани берген бар. Баарыңарга тилеймин, аман эсен жүргүлө. Бүгүнкүдөй ар бир үйдө ыр майрамдар жаңырып да, бактылуу эсен жүргүлө. Анткени биз баарыбыз биригип бир эле Кыргызстан деген үй бүлө. Анткени бир чындык айтсын алыңар, силер билесиңер баарыңар, азыр оң жагың деле саясат, сол жагың деле саясат, бешикте жаткан бала деле тура калып талашат. Саясат деген сасык иш, ага кирген адам адашат. Андан көрө карачы, саясаттың унутуп, ырчыга маани беришкен, белетке акчаң аябай 500 сом менен келишкен. Силердей болгон калкыма биз ырдабай элек неликкен? Анткени биздин калкыбыз телевизор карайбыз, ушулар оңолуп кетсең экен деп, чоңдорду дайым самайбыз. А чоңдор болсоң, ой, калкым, биздин үмүтүбүздү таанышты. 600 доллардан алып барып, ат тиштердин алышты. Өздөрү менен өздөрү тияктан эле байышты. Сессияны көргөндө бири бири менен мушташып, чекелерин жарышты. Артисттерге ошолор конкурент болуп алышты. Күнүгө сессия көрүп теледен, кыргыздар концертке келбей калышты. Бирок мен айтайын сөздүн өңүтүн: Мээримдин келип тоюна мен дагы ырдап төгүшүм. Жалаң сессия көргөн элдердин зал толуп келип бергенин көп жылдардан бери карай биринчи жолу көрүшүм. Көрсө, баары бир нукура өнөрдү баалайт экен элибиз. Атактууларды эмес, жөн гана таланттууларды чыныгы каалайт экен элибиз. Мээрим эстрадада даң салат, керек болсо тойлордо жар жар менен жар салат. Эмнеге Мээримдей ырдай албайбыз деп мега жылдыздар таң калат. Ал эми дастан айтуу жагынан Мээримдин көрүү өнөрүн илбой киши таң берген, керек болсо бир кезде президенттер да там берген. Ал эми комуз менен ырдаса, комуздун кылын тырмаса, раймаалылар ооздорун ачып калат эмеспи? Не кылаарын биле албай, ары бери ойлонуп басып калат эмеспи? А баса өткөндө Мээрим бир конкурс деп тетиген Астанага барыптыр. Аргендей обон салыптыр, жылдызы жаркып жаныптыр. Мээримдин өзүн көргөндө, ырдаган сөзүн көргөндө, казактын төрт беш жигити приступ кармап калыптыр. Ошондой Мээримдей болгон кызы бар, көкөлөк уччу кушу бар. Бактылуусуңар, калкыбыз, бактылуубуз жалпыбыз. Эми кечесинде мактамак бул биздин бүгүн шартыбыз, анан да кесиптеши катары жакшысын айтуу парзыбыз. Эртең эл ырчысың эстебестин тобунда жумуш үчүн иштейбиз, кээде кыйшык жер болсо түздөйбүз. Жетекчиси катары кол алдындагылар кичине эринчээктик кылса, күчтөйбүз, а бирок сахнада чыксак, мактайбыз, какылдайбыз, какшайбыз. Канча элдин ичин арала, бирок Мээримдей кызды таппайбыз. Мына мынчаң эл келди, сыйлап келди, карачы, аландыктан Мээрим ырдап келди, карачы. Эки акын эле чыгып алып, Мээримдин ырына болбой арачы. Бакылдап келип силерге ырдап атсам, мынабул көрөрмандардын көздөрүндө өздөрүнчө кеп жатат, ичинен санаа жеп жатат. Мээримдин угайын деп келгенбиз, муну экөө качан ырын бүтөр экен деп жатат. Анда биз бакылдай берип нетели ырымдын ушул этеге калган каткан кептерди эмки концерттерден кесели. Силердей болгон калкым бар, бактылуубуз деп сезели. Анда эмесең, о байке, ушуну менен кетели. Ырдай берсем, мага окшош аалынын тили эки эле, меникинен чоңураак Амантайдыкы беш эле, экөөбүздүкү кошулса болот экен жетели. Жетели кызыл тил менен 2 саат бизге жетеби? Кечке чейин какылдап ырдаштын эмне кесеби? Анда эмесе калайык. Топтолуп келген биерге рахмат айтам силерге. Эсен аман бололуң, элди журтту сүйдүрүп, көрө албаган душмандын ичин дайым ийгилик. Эмиңе мээрим, сага тилерим, ырдаткыла мээримди силерге башын ийдирип. Эч убактан үнүң чарчабай ырдай бер, мээрим, ырыңа каалайм ийгилик.